Кетти видео. Катчага кириң эми, жогоруга чыгың. Мына жерге файл, ооба, плюсту басып, ал жерден чыгыш. Жок, Ош шаардык билим берүү бөлүмүнө катталышуу деген басың. Эми теманы жазың. Баягына? Ооба, сал кыскартың муну, кампанын узундугун өчүрүп таштаңыз, болду. Эми ылдыйына «Мазмуну» деген жерге баарын таштаң. Эми сол жакка «Расмий документ» деп турат, сол жакта, сол жак, сол желке болот, эжеке, сол жакта, ооба, «Расмий документ», ошону басасыз. Эми «Компьютерден тандоо» дегенди басып, сол жактан баягы папкаңызга, Инфодокска кирип, аны катты белгилейсиз, анан «Открыть» кыласыз. Эми «Мамлекеттик тил» дегенди басып коесуз, оң жактан жылдызча коюлуп турган талааны караң. Эми ылдыйраак түшөсүз. Эми ал жерге жазасыз, «Наименование организации» дегенге Ош деп жазасыз, Ош билим берүү институту, Ош жай таштап, билим. Жок. Өчүрүп тур. Ош шаардык. Ош шаардык. Институт эмес, биз немеге жиберип атабыз го. Ооба, чыкты. Билим берүү башкармасы. Бөлүмү. Адаштырбай. Ылдыйын дагы бөлүмү. Жибере бербейли. Эми «Кызматкер же бөлүмдү көрсөтүү» дегенди басып, бош жерди бассаңыз, бош жер жетек чыкты. Ылдыйга түшөсүз, мына белгилейсиз, ана «Кол коюунун кезегин күтүүдө» дегенди басып, жетекчини коюшуңуз керек да. «Выберите сотрудник» деп турат, басың, жетекчини белгилейсиз. Эми «Каттоо» дегенди басасыз. Кат ийгиликтүү катталды. Эми жетекчиден киришиңиз керек. Булутту басып коюң азыр. Арка кайтабыз. Эми нары жактан кириң. Эми чыгың, Гуглга кириң, жетекчиге кириң, ачың Инфодокс, экранды чоңойтуруп алың. «Кол коюп күтүүдө» деп турат эң жогоруда, ошол экранда болот да. Киресиз, окуп чыгып, кол коюп коесуз, кол коесуз, кол коюу, вот так. Тарттыңбы ошону? Тарттым, видео. Булутту басың. Эми жетекчинин иши бүттү. Эми катчыга кириң. Эми страницаны обновить этиң, страница, перезагрузка страница. Опа, жабууну күтүүдө, ушуну айттым да баягы сизге. Киресиз, эми жөнөтүү. Кетти. Эми булутту басың. Эми «Бардыгы» дегенди басың, ылдыйда «Бардыгы», сол жакта ылдыйда «Бардыгы» деп турат. Бардыгы. Эми ушул катка кириң, азык түлүк дүкөнү деген, түлүк кондиционер деген. Эми аны «Печать» дегенди басың, басың. Эми ылдыйраак түшсөңүз, о, көрүп атасызбы, кол койгон, о, чыгыш каты болот, Калдыбаева Г А болуп калат. Эми печатка чыгарың. Эми ушул кагаз көтөрүп барсаңыз жарашат да, басың печать. Көтөрүп барамбы? Эми да. Эми.